Aybek Mirzam, andan sırtkardagı mana özgöçö биздин Кыргызстанга özgöçө кырдаал киргизилгенден баштап эле ушул орун очогу болуп эсептелген бир топ чоң-чоң шаарларда андан сырткары эле өзгөчө абал киргизилгенден кийин бүт эле Кыргызстанда баардык жерде блокпосттор коюла баштады. Адамдардын кыймылын, аны менен катар автоунаалардын да кыймылын чектеди да. Мынакей өзгөчө абал алынды, бирок өзгөчө кырдаал сакталып турат. Ошол учурда деле мына чоң ири шаарларда Бишкекте Ошто бүгүнкү күндө блокпосттор шаарга кирүүнү чектеп кармап турат. Бирок ошол эле учурда баягы элге уруксат берди да, иштегенге, оокатын өткөргөнгө ары бери басып жүрүүсүнө уруксат берилди. Бирок ошол учурда эле блокпосттордон ушунчалык көп адамдардын топтолуп аткандыгы, ал жерде ушул менин жеке пикиримде ушул илдеттен сактабай эле кайра адамдарды чогулууга мүмкүнчүлүк ачып берип аткандыгы көрүнүп турат да. Сиз ушул блокпосттордогу абалга кандай баа бересиз? Мен эми бүгүнкү күндө сиз айткандай эле жанагы Ош шаарына кире бериште Фуркат айылында блокпостту карасаңыз канча бир метрге чейин чогулуп кеткен, адамдар аябай тыгыз, бирине бири нааразы болуп кыйкырык, мени өткөзбөйсүң же болбосо ошол жерге машинесин токтотпой Ош шаарына жөө кирип ошол жерден жөө киргенден кийин немен шаардын ичине кайра башка унаа менен кеткендери көрүнүп атат да бүгүнкү күндөчү. Ошол жерден биздин жергиликтүү бийликтен дагы жогорку бийликтен дагы өкөнүм айткандар бирине бири дал келбей атканы көрүнүп атат да. Өкөнүн айткандары бирине бири дал келбей атат. Себеби ошончо келип келип эле ошо карапайым элдин чөнтөгүнө зыян болуп атат да. Ошол аркага келип постон өткөзбөйт, анын машинесин токтотпойт, ал берип өтөт дагы таксиге түшүп алып шаарда жумуштарын бүтүрүп кетип атат. Анын машинеси эмне вирус барбы машинесинде? Жүзүндө вирус барбы? Эч кандай текшерүү жабдыктары жок уже. Ош шаарына киргизгенде дагы мындай абалдарын карабай өздөрүн текшерип отурбай эле киргизип атат да. Ушул жактарына жакшыраак көңүл буруш керек.